Kutman gün, ardaqtuu ayımdar, jana mırzalar, jalpı bizdin süyüktüü ugarmандар, jana көрөрмандар. Ош биримде Şeker Show start aldı. Барыңыздарга салам айтабыз. Бүгүн дүйшөмбү, 26 сентябрь. Барыңыздарга берекелүү болсун. Берекелүү буйурса болуп жатат. Барыңыздарга амандык, жашылыктарды каалап, биз Şeker Show'nu баштайбыз. Бүгүн биздин студиябызда сыйлуу коногубуз бар. Ырчылардын Кенни дейбиз бе, же болсо ырчылардын заманбап тил менен айтканда фабрикасы дейбиз бе, бир учурда ошол жактан аябай булбулдар чыккан болчу. Мынакей Токтоголдун торгою дейинби, Токтоголдун таланты атайын бүгүн күндө Şeker Show үчүн бүгүн биздин студиябызга конок келди. Токтогул районунун Кызыл Өзгөрүш айылынын ардактуу атуулу таланттуу элдик талант агабыз бүгүн биздин студиябызда коноктоо Айманбет Жангорозов. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кош келиңиз. Кутмандуу күнүңүздөр менен. Рахмат, рахмат, бирге болсун. Бул кол чабууларды сизге кайрып коёлу. Атайын ошол алыстан атарытып, жол карытып келгендигиңиз үчүн. Рахмат. Айманбет ага, кандай келип алдыңыз? Жакшы. Баары жакшыбы? Жакшы, тынч. Өзүңүздөр? Бизде бардыгы сонун. Эми өзүңүз жөнүндө жалпы журтка кыска нуска айтып бериңиз. Келиңиз. Саламатсыздарбы? Жалпы Ош шаарындагы Ош Прим каналынын көрөрмандары, кутмандуу шубак күнүңүздөр менен. Мен силер менен ушинтип эфир аркылуу амандашып атканыма Кудайга миң мертебе чексиз шүгүрлөр болсун. Мен Токтогул районунун Кызыл Өзгөрүш айылынан. Атым Айманбет Жанкорозов, 1985 жылы туулган. Эч бир маданият үйүндө иштебейсиз? Жок. Эч бир жерде? Жок. Жөн гана элдик талант? Жөн гана элдик талант. Той тапаларда анча-мынча кызмат кылып коесуз? ГЭГде кызмат кылып турабыз. ГЭГде. Жакшы. Абдан жакшы. Айманбет агабыз мына бүгүн биздин студиябызга конокто. Бүгүн көбүрөөк ырдайбыз, көбүрөөк майк тишебиз, көбүрөөк кырга басым жасайлы. Өзүңүз дагы оондоруңуз барбы же жөнгөн аткаруучу катары? Бүгүн ошо өзүбүздүн чыгармаларга басым алабыз, өзүбүздүн оондорго басым. Өзүңүздүн оондоруңузга. Кана келиңиз анда. Сизде болсун. Кайсыл чыгармага алгач орун беребиз? Айлымда жүрөм сагынып деген чыгарма сөзү болот Айдаралиевке таандык, оону өзүбүзгө таандык. Айылга болгон сезим эч качан жүрөктөн өчпөсүн. Эмесе жалпы кыргыз элим үчүн күлдөс да атабыз. Geldi. Örülgün cerim özgürüm.
Айылда негизи кече эле келдиңиз, э? Кечинде түндө 12 жарым. Түнү келдиңиз, анан түнөп азыр кайра эле аз убакыттын ичинде өзгөрүштү сагынып кеттиңиз, э? Микрофонго бир аз жакын жайгаша аласызбы? Ага. Өзгөрүштөн 1 саат мындай чыксаң деле сагынасың да айылың, өзүң айылың. Ар кимдин баягы туулган жери өзүнө Мисир дейт, ыйык дейт, туулган жердин баягы айылдын бышып чыккан түтүнү балжыттанат дейт. Балжыттанат. Э? Өзгөрүштү сүрөттөп бериңизчи. Кандай айыл? Ал өзгөрүштөн кимдер чыккан? Биздин өзгөрүш Токтогул дейин десем, Токтогулда анда манжа жетпей калат да, ошон үчүн өзгөрүш деле айталы. Биздин өзгөрүш тоогур чалган. Чеп да, тоолор биз үчүн чеп. Төрт тарабындабы же эки тарабындабы? Төрт тарабында. Төрт тарабында тоо. Ортосунда кокту менен гана киребиз. Э? Болду, калганы чеп. Өзгөрүш өзүнчө керемет жер. Айтсаң түгөнбөйт. Бизден Элмирбек агабыз чыккан. Көп акындар чыккан. Бул өзгөрүш кең пейил эл, ынтымактуу, биримдиктүү, мамур жумур элбиз. Эмне үчүн өзгөрүш? Өзгөрүш аталыш эмнеге мындай өзгөрүш болуп калган? Кызык көрдүңүз беле? Жок, бул моюнча кызык деле көргөн эмесмин эми баягы. Же өзгөрүп турабы тез-тез? Балким тез-тез өзгөрүп турушу мүмкүн. Же өзгөрүштүктөр бат өзгөрүп турабы, же айыл өзгөрүп турабы? Бизде баягы төрт мезгил бардыгын бирдей көрөбүз. Жай, жаз, кыш, күз. Өз убактысында. Өз убактысында. Ошон үчүн айтылып калса керек. Эң соң. Аймамбет ага, айылдын ичинде эле ырдап жүрө бересизби, же ыр жаздырып огондоруңуз бар экен, клиптериңиз бар экен? Бар, огондор бар. 2008 жылы кичине бир азыраак убакыт чыгармачылыкка киргенбиз. Шартка байланыштуу кайра айылда болуп калдык. Анан эми бир азыраак бир 5-6 айдын жүзү болуп калды. Кичине Бишкекке барып телевидениялага чыгып, бул жакка чакыруулар менен болуп, Кудайга шүгүр, азыр өзүбүздүн чыгармаларды элге тартылып аткан учурда. Көрдүңүзбү, баягы күчтүү талант болсоңуз, сизди баардыгы чакырышат да, кел бизге конок бол депчи. Токтогулдун өзүндө деле иштесеңиз болот да, ал жакта деле маданият башкармалыгы бар, филармо өзүнүн жок, дом культурасы, маданият үйү бар. Бар, бар, бар. Ал жака деле сунуштар болот иште деп. Анан баягы биз үйдө мал чарба дыйканчылык менен болгондугуна байланыштуу баягы кенен убакытты бөлө албайбыз да, ошого байланыштуу азыр кичине сал алыстап турабыз. Кудай буюрса балким иштеп калышыбыз мүмкүн, бирок өзүбүздүн кесибибиз менен иштегенге аракет кылып атабыз да азыр. Өзүңүздүн кесибиңиз башкабы? Өзүм политехте кыймыл мүлктү башкаруу боюнча жогорку билимдүүмүн. Аккордеонду ким үйрөткөн анда? Бул аккордеонду кичинекейимде өзүм мен мектепте окуп жүргөндө баян ойночумун. Баян ойноп, андан кийин комуз ойноп жүрдүм, гитара ойноп жүрдүм. Эч кимдин үйрөтүүсүз эле. Анан мектепте агайыбыз бар эле, Шекербек деген агайыбыз. Ошол агайыбыздын да салымы чоң. Аккордеонду каалаган убакта берип баянды. Анан бул аккордеонду кармаганыма бир азыраак эле убакыт болду. Канча убакыт? Эми 6-7 айдын жүзү болду. 6-7 айда эле ушундай жакшы ушундай азыр эме кылып, Кудайга шүгүр. Анан музыкалык билимибиз жок. Кудай буюрса муну дагы музыкалык бир билим алып, вокал жактан алып ушундай ойлор бар, Кудай буюрса. Аккордеонду сизге ким үйрөттү анда 6-7 ай болсо? Аккордеонду эч ким үйрөткөн эмес, мага өзүм эле сулук менен эле үйрөнүп кеттиңиз. Өзүбүз эле. Эми музыкалык билимим жок деп атасыз, бирок негизи токтогулдуктардын ар бир экинчисинде бир музыкалык билим болбосо деле алар жакшы ырдашат да. Бунун сыры ушул күнгө чейин негизи мындай ачылбай келет. Эч ким билбейт дейсиз. Эч ким билбейт. Же ичкен суусун да, же жуткан абасын да. Биздин ичкен суубуз таза, булактан суу ичебиз. Дем алган абабыз да таза. Жашыл чөптөр фильтрлеп чыгарылган абадан дем алабыз да. Келиңиз, дагы бир музыка чыгарма орун береле. Кайсыл чыгарманы аткарып бересиз? Азыр бул чыгармага кичине токтолуп кетейин. Бул чыгарма Эрнис Топчубаев деген агабыз жазган экен 2015 жылы.
Анан биздин өзүбүздүн ошо группабыз бар, Жети Дуан деген. Ошол группага бул сөз келип калды. Анан эле негедир окусам сөздөрү макулга толуп калды. Анан эле ошо аккордеон менен кичине кайыр кыз деп атып ушул огон чыгып калды. Оштук кызга деген. Оштук болуп кетейинчи деп. Оштук калайынчы деп. Оштук кызга жетип алып, оштук болуп калайынчы. Эң жакшы. Бүгүн эксклюзив дагы болот. Сонун тыңдайбыз. Жалпы оштук кыздар үчүн. Кар берейин анда. Чейин эле өзгөрүштү сагынып кеттим дедиңиз эле. Эми оштук кызга окшойм деп. Оштук кыздарга жакшы комплимент болду. Жакшы, жакшы, Кудай буйурса. Булар дагы ошо азыр аранжировкага берилди. Кудай буйурса, жакынкы күндөрдө бүткөндөн кийин силерге. Эң жакшы. Кудай буйурса. Кимге бердиңиз аранжировкага? Аранжировка Бишкекте. Бишкекте? Ошо Бишкекте ким? Азыр Нурбек деген агабыз бар Бишкекте. Ошол агабыз кичине талдап атат. Балким оондан кичине өзгөрүлүп калышы мүмкүн. Анан сөз өзгөрбөйт го, талдап жатасыз. Аймамбет байкем, сиз аябай жакшы ырдайт экенсиз. Рахмат. Ачык айтыш керек, 5 жыл же болсо көп жыл консерваторияда же башка жакта музыкалык окуу жайларда билим алып,
ырдагандарга караганда сиз негизи аябай сонурдайт экенсиз. Менин жеке көз карашым, пикирим боюнча. Рахмат. Анан эми шаардан чармачылыкты улантуу пландар барбы же ошо өзгөрүштө эле өзгөрүлбөй жүрө берейин деп ойлойсузбу? Эми бул чыгармачылыкта азыр заманбап болуп калбадыбы? Азыр интернет айдыңы кенен тарап калды. Анан ырчы болуш үчүн азыр тоодо болсо дагы ырды чыксаң болот да. Болгону ушундай эфирлерге азыркы заманда жанында чакырууларга гана алыс болуп калып бара албай калып гана сал кыйналып калат экенсиң. А то чыгармачылыкты кайсыл жерде өркүндөтсөң, өстүрсөң болот да азыркы заманда. Бирок чыдаш керек. Чыдаш керек албетте. Мээнет кылыш керек, иштеш керек. Мен кечээ күнү сиз менен байланышканда тиги токтоголдон келатам десеңиз мен биринчи негизи мындай корктум да. Ошончо алыстан токтоголдон келатат Ош Биримдин студиясына деп анан түнү дагы бир ойлондум негизи. Анан негизи байкадыңызбы бир мындай кыжылат болуп ойлонуп анан бир сурап коеюнчу эмне болду экен деп анан кайра жазбадым байке. Бияка тааныштар барбы десем бар эле бар да. Сиз деген бир күндө эле оштук болуп калдыңыз го. Эми өзүңүз жөнүндө айтып бериңиз. Канча бир туугансыз, үй бүлөңүз жөнүндө, алар дагы музыкага кызыгабы? Биздин мен атам врач, терапевт врач, азыр пенсионер. Апам үйдө эле. 10 баланы тарбиялап өстүрүп башка жумушка иштегенге убакты да болгон жок. 11 туугансыз. 11 тууганбыз. Сиз канчанчы? Мен экинчи баласымын. Менден кийин 8 кыз. Азыр турмушка чыга элек 2 карындашым бар. 2 уул, 8 кыз. 2 уул, 8 кыз. 2 кыз, 1 уулум бар. Үй бүлөлүмүн. Кудайга шүгүр. Аларда музыкага кызыгабы же бизде 8 бир тууганыңыз? Бир туугандарыма музыкага кызыккан эч ким жок. Эч ким эмес. Эч ким жок. Биздин атам тараптан дагы музыкага кызыккан эч ким жок. Тайкелерим музыкант, ырдашат, тайежелерим ырдашат. Эр тайын тартат деп коебуз. Ошол жактан арасынан бирөөсүн эле сиз тартып калган турбайсызбы? Ошол жактан биз кичине тартып калсак керек. Алар сиздин ырдаканыңызга мындай күбө болуп жүрөт да той топур жакшылыктарда. Кандай алардын мындай көз караш? Көз караштары жакшы. Жакшыбы? Токтотпо дейт. Багы айлык рабочий кийинип алып эле жүрсөң урушат кээ бирлери. Жакшынан жүрбөйсүң дебиби? Мындай болуп жүрөсүң, сен деген эл алдында чыгып ырдап жүргөн баласың. Мындай болуп жүр, сен өзү шаарга жашашың керек, эмнеге айылда жүрөсүң, анан мына деп ушундай сөздөр айтылат. А бирок ар бир адамдын жеке жашоосун өзү гана билбесе башкадан билиши кыйын, түшүнүшү кыйын. Ооба, ар бир адам өзүнүн каалоосу, кааласа айылда жашасын, кааласа шаарда, бирок негизи кайсыл жер ыңгайлуу болсо, көңүлгө жакса. Көңүлгө жакса. Демек сизге айыл жагат экен, айылдын эле жылдызы болгон деле бул өнчөбү сыймык да. Ооба, ооба. Токтоголда той топурга да чыгып турсаңыз керек ырдап. Чыгып турабыз, чакыруулар болуп турат. Болуп турат, э? Убакыт болсо барабыз. Жакшы. Келиңиз агай, дагы бир чыгармага кезек берели. Да, азыр Жаш Курак деген, бул дагы оону өзүбүзгө таандык сөзүн болот. Айдар Алиев деген таластык акыныбыз жазып берген. Жаш Курак деген. Мен сизди жалпы көрөрман угармандарга тааныштырып өтөйүн. Ардактуулар, Ош Биримде бүгүн биздин студиябызда конокто Айманбет Жангорозов, Токтогул районунун Кызыл Өзгөрүш айылынан атайын биздин студиябызга келип отурат мынакей. Сиздердин алдыңыздарда анда Жаш Кыял чыгармасынан кезек бериткенбиз. Келиңиз. Жаш Курак деген. Жаш Курак. Жаш курак, жарашеде жаздубак, кырчын кездин аптабы, кан кызытыды азгырат. Бир туйлатып мазгылат, байкап көрсөң жакшылап, берип сыно өзүңө бир дебелдей басгылат. Айтчы сөздөн жаңылыбый, айын издер таарынып, курдаш замандаштарга. Келбей турсун ни карылып.
жакшылык той берүүгө жашбыз дешет кемирилер жашы жетиби элге эригип жүрөк мас толуп көңүл жайнап жаз болуп эй туугандар жүрөлү эми жаштай жаш болуп айтчу сөздөн жаңылып айыңыздар таарынып курдаш замандаштарга келбей турсун карынып курдаш замандаштарга келбей турсун карынып жана келиңиз эми чайдан урттап алыңыз. Баягы таңдай кургаласын дейт кыргызда. Мынакей студиябызда конокто Аймамбет Жаңгурозов агабыз болуп жаткан кезе. Рахмат. Токтоголдун торгою десем туура элеби, жадаштымбы? Сиз кандай десеңиз жарашып берет, айтып бериңиз. Токтоголдуктар кандай жатат? Токтоголдуктар ал жакта эгин жыйын терин кандай болуп атат? Азыр эгин жыйын биздин айылда эгин жыйын болуп аткан учур азыр. Күз күрөш. Эмне көбүнчө мисалы ар бир жердин өзүнчө бир мындай түшүмү болот го, мисалы баткен десе өрүк деп, нукат десе алма деп, Жалал Абадта жаңгак деп токтоголдачы. Бизде бардык эле жер жемиштер бышат деле. Основной бизде чөп тоют маселеси, анан картошка, жүгөрү, буудай, буудайга көбүнчө басым кылабыз, картошкага басым кылабыз. Сиз өзүңүзчү? Өзүңүз эмнеге көп басым кыласыз? Мен өзүм картошка айдайм. Канча гектар? Эми гектар эмес, биздики бир 50 сотко жакын. Буудай айдайбыз, бир 2 гектарга жакын. Оо, жакшы. Чөп чабабыз. Быйыл жай менен чөп чабып жүрдүк. Канча гектар чөп чапканды айттырып койдумчу. Канча гектар чөп чаптыңыз? Өзүм жалгыз 4 гектар чөп чаптым. Оо, баракелди. Жалгыз. Ошол чөп чапканы барганда аккордеон да жаныңызда болобу? Албетте, сөзсүз. Азыркы ырдаган бул жаш курак деген ошол чөп чаап атып, анан машинада отуруп алып, ырдап чыгарганбыз ушул ырды. Эл билбеген, эч ким билбеген сырларды, кыялдарыңыздын баарын ушул аккордеон билсе керек, э? Сөзсүз. Эгерде аккордеон азыр аккордеонго тил чыгып сүйлөп кетсе, көп нерсени айтып берем. Айтса болгон го, көп нерсени. Бирөөгө таарынсак дагы, сүйүнсөк дагы, кайгырсак дагы, бирөөгө капа болсок дагы ушул аккордеондон чыгарып алабыз. Бирөөгө жаман айтма жок. Эң жакшы, эң сонун ошол. Дагы бир чарма кезиктирелен да, баягы алыстан келдиңиз, сизде эми 1-2-3 ырдатып эле кетирип жибергенде эле болбойт го. Рахмат. Күнө болду, ошон үчүн көп ырларыңыздан ырдаталы кезектеги чыгармага кайсыга орун беребиз? Азыр жалпы ата энелердин урматы үчүн ата энеме деген чыгарма жакшы болот. Сөзүн Өмүрбек деген өзүмдүн агам жазган. Анан обону өзүгө таандык, жалпы ата энелердин урматы үчүн. Аймамбет Жаңгурозов агабыз бүгүн биздин студиябызда конокто. Баарынан жакшы көргөн жаныма алга коюп үмүтүңдү
жашасын. Апакем, атакем, узак өмүр жашасын. Узак өмүр жашасын. Кимдин уулу? Кимдин уулу бүгүн биздин студиябызда конокто. Токтогулдун торгою. Кимдин уулу болосуз? Кыргыздын уулумун да. Эң туура жооп болду. Бая жаш кезден сурап коет го, кимдин баласысың? Кимдин уулусуң десе анан апаңдынбы же атаңдынбы? Апамдын деген күндөр дегенде. Жакшы. Ах, кандай гана керемет ырлар, кандай гана жагымдуу обон. Буга чейин башка бир эл арасында ырдалып жүргөн ырларды угуп отурсак, азыр мынаке апамдын, атамдын акпатасын алгым келет. Абдан бир жакшы саптар мына обонду урда ырдалып өттү. Айманбет Жангорозов бүгүн биздин студиябызда кош биримде коноктуу ардактуу айымдар жана мырзалар. Атасын, апасын сагынбаган инсан албетте жок болуш керек. Бардыгыларды эстейбиз, сагынабыз дегендей. Эми ата-энеңиз жөнүндө буга чейин сиз кыска азынабак айтып өттүңүз. Атаңызды дарыгер деп айтып өттүңүз, врач деп, апакеңизди үй кожойкеси деп. Эми алардын сиздин ырдаганыңызга, сиздин чыгармачылыгыңызга болгон көз карашын алар жөнүндө айтып берсеңиз. Атаңыз кайсы жерде, ким деген? Атам Жанкорозов Кеңешбек деген. Кеңешбек. Апам Салибекова Жылыскан. Анан ата-энем башында каршы болушу эле эме болушкан. Баягы ата-эне баласы жанында жүргөнүн каалайт да. Ар бир ата-эне ошондой. Анан баягы мен Бишкекке кетем, кайра келем, кайра кетип калам. Анан көңүлдөнбөй жүрүштү. Анан азыркы мынагы бир 5-6 ай мына жаздан берки убакытта мага өнөрүмө дем күч катуу, күчтүү Кудай кааласа. Башында негизи такыр көнгөн эмес. Башында мында ачык айтпаса дагы баягы кыймыл аракеттер менен, көз караштар менен кадимкидей каршы болуш эле. Азыр жакшы Кудайга шүгүр. Колдоп калышты. Азыр колдоп калышты. Азыр бир туугандарым да колдойт, ата-энем дагы өзгөрүштүк жалпы туугандар, айылдаштар баардыгы колдойт. Элиме терең ыраазычылык. Баракелди. Эң сонун. Азыр эми социалдык тармактар бар, интернет өнүккөн заман. Балким өзүңүздүн ошол чыгарган обондоруңузду, ырларыңызды элге жеткириш үчүн ушул социалдык тармактарды, интернетти колдонуп чыгарсыз. Ооба, азыр мен өзүмдүн жеке Instagram'да бармын, Facebook'та бармын. Анчамча сүрөт, видео кылып киргизип турабыз. Ооба. Анан толук ал жака да басым кыла элекмин. Азыр баягы айылдагы жумуштарга байланыштуу колдой кичине бошобойт. Анан эми мынакей кол бошойт эми Кудай буюрса. Баардыгына аракет кылабыз. Ошол мынакей Токтогул жергесинде турасыз, өзгөрүш, кызыл өзгөрүш айылында. Ушул кыргыз музыкасына кандай баа бересиз? Кыргыз музыкасына ар бир чыгармачыл адамды баалайм. Себеби ар бир адам мээнет кылат, аракет кылат. Анан бул жакшы ырдайт, бул начар ырдайт деп мен эч убакта мен ар бир ырчыга сын айта албайм. Эгерде мага сын айтыла турган болсо, мен жакшы кабыл алам. Сынга сынбайсыз? Жок, мен сынга сынбайм. Эми сырттан көз караш бар да, мисалы үчүн ушул ырды мен ырдасам болмок экен, же болбосо мен ырдасам бул ырды мындай кылып чыгармакмын деп. Жок, мен эгер менин обондорум баягы жагып ырдай турган болсо, мен эч убакта мен каршылык көрсөтпөйм. Ырдай берсин, каалаган жерде ырдай берсин. Болгону автордун гана атын айтып ырдай берсе эч. Меники дебестен э автордун белгилеп. Ооба, сөзсүз түрдө. Автордун гана айтып кетиш керек болду. А сиз обондоруңуз бар экен, өзүңүз чыгарат экенсиз. Аларды кимди бирөөгө текшертип турасызбы? Албетте, эме кылып, сындан өткөрүп, эме кылып турабыз. Анан баягы бул жери мындай кылышың керек экен, бул жери буга окшошуп калыптыр дегендер болот. Анан ал жерлерин кичине башка кайрып оңого аракет кылабыз. Жакшы. Ким ошол биринчи угарманыңыз? Биринчи угарман
жана жүрөктө жаз деген таласта акым композитор агайыбыз бар. Ошол агайга жөнөтүп турам. Болот Айдаралиев деген дагы акым агайыбыз бар. Ага да жөнөтүп турам. Бирөөсү Таласта, бирөөсү Бишкекте. Ооба. Бирөөсү Токтогулда турбайбы? Онлайн иштеп турбайбы, э? Өзүбүздүн дагы айылдаш музыкант агаларыбыз бар. Алардан кеңеш сурап турам. Анан биринчи айылымды жүрөм сагынып деген ырды андагы Болот Айдаралиев жазган. Сыймык Бешекеев агайыбыздын дагы эки строчка сөзү бар. Сыймык агайыбызга дагы терең ыраазычылык билдирем. Ушул эфирден пайдаланып иштерине ийгилик, ичинден сол чыгармачылык ийгилик калайм Сыймык акебизге. Мындан бир топ жыл мурда Токтогулдан чыккан ырчылар абдан көп болчу. Ооба. Азыр деле көп. Бирок бир аз солгундап калдыңыздар урматтуу токтогулдуктар. Мына эми азыр жаңы оондор менен Кудай кааласа басым кылабыз. Ошол эми баягы токтогул десе эле биздин эсибизге биринчи ушул ырчылардын баардыгы келет да. Мисалы үчүн Бек Борбиев, Сыймык Бешекеев, Роза Аманова, Гүлнур Сатылганова, Үчтеректин үч кызы Райымбековаларды эстейбиз. Эми айта берсе көп, азыр эми жаштардан эстеп калдык. Токтогул десе Нурлан Насипти эсте, Нурмат Садыровду эстейбиз, Мирлан Баековду эстейбиз жана башкалар. Эми айталбай калганда капа болбоңуздар, бирок негизи баштай караганда азыр эми токтогулда бир аз согундап же бири бирине мурдагыдай колдоосу болбой калдыбы же ушинтип ойлоп калат экенсиң. Негизи башында баягы токтогулдук ырчы агалар өзүнүн талант аябай колдоп жакшы чыгарышчу эле же билбейм. Эми заман өзгөрдү, техника өзгөрдү деген ырчыларда өзгөрсүн дештиби айтор ушундай. Мейли. А баса Айбек Карымов агабыз айтып коелу. Айбек Карымов агабыз токтогулдан дегенде. Мен айтып кеттим. Айттыңызбы? Гүлянда жеңебиз деп коюшпу? Анда музыкага кезек берели. Келиңиз. Азыр Сагарнайм деген бул дагы обону өзүбүзгө таандык. Сөзү Болот Айдаралиев агабызга таандык. Сага Арнайым. Бул ырда Кудай кааласа азыр сиздерге MP3-ин чыдайм. Кудай буюрса. Болду, угармандарга буюрса тартылып турабыз. Кундуз чачын түз таралган калды Thank you.
da geldi. Uşunurdu sağarnay. Uşunurdu sağarnay. Apponibayke Azamat. Студияңызда конокто токтогулдун таланты сүйүктүү кагарман жана көрүүчү Айманбет Жангорозов атайын мына кеош биримдин студиясына токтогулдан жолартып келди. Эмне менен келдиңиз? Такси менен келдиңизби? Такси менен келдик. А, токтогулдан Ошко чейин канча кетти сом? Канча экен негизи? Билбей калды. Ба, биздин жолубузданбы билбейм. Бардык удачный эле болуп атты да, удачный. Өзгөрүштөн иштерге чейин келип, андан кайра бир Каракөлгө чейин келип, андан Каракөлдөн Ошко чыгып, бардыгы бекер десем да болот да. Коюңуз. Бардыгы сонун болот. Жа, өзгөрүштөн терек сууга дедиңизби? Өзгөрүштөн иштерге чейин. Иштерге. А, жолдон кол көтөрүп тосуп, иштерге келдим эле, иштеректе Каракөлдө менин досум бар, Нурис деген. Ал иштеректе конок тосуп аттыр кафеде. Ал алып калды. Аны менен кайра Каракөлгө чейин бекер келдим. Кайра Постко келдик. Постко келгенде ошол жерден кол көтөрүп такси тоздук. Ал киши да аябай жакшы киши экен. Сөздөн сөз аккордонду көрүп эле анан ырдайсың, мырдайм да анан Ошко ушундай эфирге кетип атам, Ош биримге десем. Ал да бекер кылып койду жол кирип. Кош калып келген байке, аты ким экен? Атын сураган жоксузбу? Атын сураган унутуп калдым аты эмне? Аты жок байке. Сапарлаш байке деп коюлучу. Рахмат сизге. Мына ушундай талантты биздин Ошко акысыз алып келгениңиз үчүн. Анан бүгүн кайра токтолго тартасыз да жолдо, э? Кудай буюрса кайра чыгабыз эми азыр биягында удачный болсо экен деп атасыз. Сизге бардыгы эле удачный боло берсе, э? Ошондой эле болсун анда. Бирок эми айтып коелу эми кимде ким бүгүн жол тартып аткан болсо анда Айманбет байкен ала кетиңиздер сиздерге жол катар ырдап баягы жол кыскартып дейби э узун жолду кыскартып узун жолду кыскартып ырлардан ырдап дегендей жакшы рахмат абдан сонун байке эми аккордеонду коюп деле койсоңуз болот жолуңузда мынакей алып үйрөнүп деле калдыңыз болуш керек э алып коебуз. Ардактуулар, бүгүн биздин студиябызда конокто мынакей токтогул жергесинен биздин студиябызга келип сыйлоо мейман болуп жаткан Айманбет Жангорозов агабыз мынакей мыктыларды сиздерге бизге тартуу кылды. Эми микрофонго жакын жайгашыңыз. Алдыдагы пландар жөнүндө дагы кене сүйлөшөлү, ыр жаздыруу, клип тартыруу жана башка дегендей. Клип албетте клип тарттырабыз кудай буюрса. Азыр MP3 ырларды жаратып атасыз студияларда. Ош шаарында дагы Замир деген байкебиз бар, аранжировщик. Бул дагы ошо 2008-2007 жылдары ырларын жазып берип жүргөн. Анан азыр бардыгын төлөп азыр учурда жазып атат да, азыр компьютердан бошобой атат азыр. Кудай буюрса алдагы бир 10 күн 20 күндүн ичинде бүтүп калат. Бүтөт кудай кааласа. Кайра эле келебиз Ошко. Эң жакшы. Анан эртең бүгүн өзгөрүш көрсөм кайра бир сүйүнө Ошко келип калам кайра. Кайра келесизби? Себеп? Бул жакта эми кичине баягы үйлөнүү той бар экен. Ошого чакыруу бар. Анда сиз барбай эле койбойсузбу? Бүгүн бул жакта эле. Жок, бүгүн дагы ал жака барып калышыбыз керек да. Ал жакта да той барбы? Ал тойду бүтүрүп кайра бул жакка тойго. Кудай буюрса. Ошентип эле бошобой эле калганыңыз негизи жакшы болот. Себеби чыгармачылыкка бул нерсе шык берет, дем берет, анан акча берет деп койбойсуңбу? Биздики эми азыр баягы биздики эми жаңы кадам болуп атат да анан мен канчага келесиң анан мына дейт, бирок мен өнөрүмдү баалабайм да. Мени эгер чакырды. Жок, сиз өнөрүңүздү баалайсыз өзүңүздү, бирок өзүңүздүн өнөрүңүздүн баасын баалабайсыз. Жок, баасын да, баасын. Анан орусча айтканда ставка койбойсуз. Баа койбойсуз, э? Ставка койбойм. Эгер мени тоюна чакырып тойго келип ырдап бер десе, ошо чакырганы мен үчүн сыймык да. Сиз жөн эле тиги май коротуп, жол кирээ коротуп бара бересизби? Эми ал жол кирээ, эми ал өзү чыгып калат да. Ал жагы белгилүү дейсизби? Ооба, жагы белгилүү. Жакшы. Эми албетте чыгармачылык, үй бүлө, жумушту бир калыпта алып кетиш бир аз татаал. Ошентсе дагы сизге албан-албан ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат. Мынакей
чыгынып эрдик кылдыңыз албетте бул бир жети өзгөчө бир мүнөз да баягы өжөрлүк деп коет го мен барам мен кылам дегендей эле мисалы үчүн кээ бирки ушул Жалал Абад чергесинен чакырса коноктордо Баткенден чакырса жакын арада мындай анча келе беришпейт да келгендер деле бар негизи мисалы Улан Ташкожоев жана башкалар келип кетет бирок эми сиздей 6-7 саат жол жүрүп келдиңиз сизге абдан ыраазычылык билдиребиз өтө кубанычтабыз сиз менен ушундай таанышканыбызга эфир курганыбызга эми келиңиз сиз ушул жалпы калың журтка бизди бүт республика көрүп атат угуп атат сизден жакшы каалоо тилек болсун эң биринчи сиздердин жалпы жамаатыңыздарга терең ыраазычылык сиздердин чакырууңуздар менен ушинтип келип калдык эгер сиздер болбосоңуздар биз кантип эл менен байланышат элек сиздердин дагы жалпы жамаатыңыздарга чын денсоолук чыгармачылык ийгилик каалайм анан жалпы кыргыз элибизде тынччылык болсун токчулук болсун ынтымак болсун эч убакта бөлүнбөйлү жарылбайлы бир муштумда чогуу жүрө берели анан жалпы өзүмдүн жердештериме ысык салам токтогулдуктарга өнөрлөрдү өркүндөтүп ырларды чыгарып жүрө берели сиздерге да рахмат Жалал Абад десе жок токтогул деп токтогул өзүнчө бул токтогул өзүнчөбү токтогул өзүнчө эмнеге токтогул өзүнчө эми баягы токтогул токтогул эме кочкор нарындыкы кочкорлук деп калышат го биздики баягы токтогул деп эч мындай эме кылбайбыз да Жалал Абад област деп кагаз жүзүндө эле болбосо мындай сүйлөшө келгенде баары эле токтогулдукпуз дейсиң да каяктан болосуң токтогулдан анткени токтогул сатылган кагазды ким гана билбейт ооба чынында эле мына факт аны биз кинолордон көрүп келсек токтогулдан дейт эң жакшы мейли баягы бура сүйлөгөн күлгөнгө жакшы дейт Аймамбет ага сизге дагы бир жолу чоң рахмат ыраазычылык билдиребиз рахмат сизге бар болуңуз кадырмандар биздин студиябызда конокто мынакей токтогул жергесинен кызыл өзгөрүш айылынан келип сыйлуу мейманда болуп ырларды ырдап маек курган конокто Аймамбет Жангурозов агабыз болду албетте кош биримдин толкунунда эгерде сиздин дагы жакындарыңыз бар болчу балким сиз болушуңуз мүмкүн комузда комуз четип ырдасаңыз аккордеон ойноп ырдаган болсоңуз же болбосо жөн гана музыкаларга ырдай алсаңыз албетте биз сизди кучак жайып тосуп алууга даярбыз биз менен байланыш куруңуздар баардык таланттар үчүн биздин эшигибиз ар дайыма ачык 0559 66 16 36 whatsapp номери экранда жазылып турат дал ушул номерге байланышып жазып ырдайт элем деп өзүңүз жөнүндө кабар берип коюңуз 0559 66 16 36 кадр сыртында Омар Ахмадалиев жана Уланбек Шадиев агаларыбыз кызматта болду студияда мен Расул Рахманалиев кайрадан эфир аркылуу амандашканча эсен болуңуздар дасторкондо нан болсун кампа толо дам болсун Ош Прим ар дайыма жаныңызда а бир аздан кийин буюрса дагы эфирден жолугабыз